Ассалому алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар. Бүгүн 29 6 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 8:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Эки Daewoo Matiz автоунаасы сатыкка коюлду. 2006 жылкы, 08, механика. 2009, 08, механика. Муну билесиздер, биздики. Что-то базары кебей атат ушул машинанычы. Так, туугандар, 165 миң плюс торг болот. Мен 150гө берем. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн. Мен сатканымдын себеби, эртең бири Кыргызстанга кетип атам, ошон үчүн. Так, учурда 2006ны бир сыйра сиздерге көрсөтүп коелу. Бул жерде комплектация жакшы экен. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Парктрониги бар экен. Дагы анын видеонун жүрүшүндө көрсөтөбүз. А мен өзүмдүкү боюнча, туугандар, бул жерде простой комплектация, документ жагы бар жогу даяр. Только айдай турган машина. Так, кеттик анда. Экөөнүн тең цвети окшош, сырт жагы боюнча. Көрдүңүздөр. А бул болсо биздики. Так. Сырт жагын бир сыйра айландырып көрсөтүп коелу. Парктрониктер ордунда. Так, ички салон боюнча. Капотун ачып берип коесуң, а? Так, чехолдор под цвет салыныптыр, Ева ковриктер жакшы, өтө сонун. Алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө. Так, кошумча бул жерде кондиционер бар экен. Кондиционер иштейби? Иштейт. Кондиционер иштейт дейт. Так, пробеги боюнча 78 988. Мынакей, жакшы, өтө сонун. Парктроники бар. Эми мотор жагын көрөйлү. Летний баллону барбы? Летний баллону жок экен. Учурда кышкы баллондо турат. Так, мотор жагы боюнча көрүп турасыздар, гидравлика экен. Гидравлический рейка экен. Мотор жактары, крылолору, ар жак бери жагы таза экен. Болгону бир сыйра мотор жак жууп тазалап аласыздар. Мына, көрүп турасыздар. Документ жагы проблема жок. Таза. Только айдаш керек. Только айдаш керек дейт. Өтө жакшы, өтө сонун. Мына, көрүп атасыздарбы? Көк түстө, асман түстө. Мына, туугандар. Экөөнүн тең көрүңүздөр. 165 миң плюс торг болот. Меники өзүмө 150дөн өйдөрөөккө туруп калган. 150гө берем. Ылдыйда наркы Матиздин эле телефон номери болот, туугандар. Чала бересиздер. Биздин Матиздин номери ар бир видеонун аягында WhatsApp номер турат. Реклама боюнча деп туруп, ошол номерге кайрыла бересиздер, туугандар. Мына ушундай. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.